Туугандар, ассалому алейкум! Жалпы катталуучулар, кандайсыз? Жакшы өтсүңүз. Ордолу Ош шаарынан, Жапалак унаа базарынан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам айтабыз. Бизде кезектеги автоунаабыз Мазерати Ош шаарынан шашылыш түрдө сатууга коюлуп атат. Алгач машина боюнча полный информацияны окуюн да, телефон номерди көрсөтөйүн, анан силерге машина боюнча жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылайын. Ар бир деталь боюнча маалыматты жеткиребиз. Чыгарылган жылы 2007, 0,8 объем, расход 6-7 литр, автомат коробка. Баасы боюнча 280 миң сом сурап атат. Телефон номерди көрдүңүздөр: 0996 999 50 22 30, 0778 17 23 80 номери аркылуу ээсине байланышка чыгып, машинени жолугуп сүйлөшсөңүздөр болот. Өңү кара түстө. Машиненин сырткы көрүнүшү боюнча бар жогу таза. Так, анча мынча момундай кемчиликтери бар. Эми айдалган машинеде болот, туугандар, завод эмес, аны өзүңүздөр жакшы түшүнөсүздөр. Так, арт жагы боюнча момундай диффузорлор коюлган. Так, 03, баткенский учет экен. Так, ветровиктер ордунда. Эми сиздерге ички абалы боюнча айта турган болсок, бул жерде, бисмилла, автомат коробка. Так, мафон бар экен. Дагы кошумча эмне керек? Гидравлика барбы, аке? Гидравлика бар экен, туугандар. Панелге момундай материал жабып койгон. Состояниясы жакшы көрүнүп турат, состояниясы өтө жакшы. Капот жагын да ачыңчы, бир көрөйүнчү. Так, бул арткы орундуктар боюнча жасай турган эмнелери бар? Жасай турган жери жок эле, баардык жери жакшы. Түлкү айдаш керек, а? Түлкү айдаш керек дейт, туугандар. От алдырыңчы. Бирок состояниясы жакшы экен Матиздин. Жакшы экен, а? Пол оборотто от алат. Мотор ровно иштеп турат, эч кандай калчылдап, титиреп мындай жок. Коробкасы жакшы элеби? Масляный, э? Так, жакшы. Эми баасы 280 миң сом экен, колго тиерин айтыңчы. Сураша берсең, түшүп беребиз да. Да, түшүп беребиз дейт. Сурай бересиздер. Эгерде автомат коробка издеп жүргөн болсоңуздар, мына жакта буга чейинки же будан кийинки видеодон көрөсүздөр. Көргөнсүздөр же болбосо только автомат коробкадагыларды аял кишилер айдап чыгып кетип атат. 420 деп сиз айттыңыз. Так. Заводской меткалары бар ордунда. Мен монобу деп ойлоп атам. Бул жагында дагы заводской меткалары бар ордунда. Подогрев сиденья бар, пока азыр үзүп койгонду кышта улап коюш керек. Подогрев сиденья бар дейт, пока азыр үзүлүп турат экен. Машина каякта болот? Машина Кадамжайда болот, Кадамжай, Кызыл-Кыя. Кызыл-Кыя, Кадамжайда болот. Машина Кызыл-Кыя, Кадамжайда болот. Буюрса, телефон номерге чаласыздар. 280 миң сом сурап атат, дагы жакшы кылып түшүп берейин деп атат. Көрө бересиздер, туугандар. Состояниясы жакшы экен. Летний баллондор барбы? Зимний коюп койгонсуз. Башка баллондор жок, э? Болду, туугандар. Мына ушундай. Буюрса, видеонун темасына дагы номер коюп коебуз ээсинен. Атыңыз ким эле? Улук оозго связьга чыга бересиздер. Жакшы. Мына ушундай, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар.